Бишкек шаарында эски мектепке улай жаңы курулган кошумча корпус колдонууга берилди. Эки кабаттуу жаңы имарат 198 орунга ылайыкталып, анда хореографиялык зал, билим берүүчү класстар, сабактан тышкары ийримдер үчүн бөлмөлөр жана китепкана каралган. 520 орунга эсептелген эски имарат 1963 жылы курулуп, азыркы күндө миңден ашык окуучу билим алат. Муктаждыкты чечүү максатында мэриянын бюджетинен 45 миллион сом бөлүнүп, кошумча корпустун пайдубалы 2019 жылы түптөлгөн. Ишке кирген эки кабаттуу корпустун аянты 1200 чарчы метрди түзүп, сейсмологиялык жактан кооптуу жерде жайгашкандыктан ал 9 балдык жер титирөөгө чыдай ала тургандай салынган. Бул объектини курууда 16 миллион сомдон ашык каражат үнөмдөлгөн. Жаңы билим уясы вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева мэриядан жана курулуш иштерин жүргүзгөн архитектура өкүлдөрүнүн катышуусунда салтанаттуу түрдө ачылды. Вице-премьер-министр экономикадагы кыйынчылыктарга карабай, өкмөт биринчи кезекте билим берүү жана ооруканалардын курулушуна күч жумшаарын белгиледи. Каржы маселесине тартышылып болуп атат, бирок жалпы пландаштырылган объекттердин баарын буйурса быйыл ишке ашырып, анан эң биринчи приоритет бизде медицина тармагы менен билим берүү тармагы болуп калгандыктан бүт пландаштырылган объекттер ишке ашырылат. Ошону менен бүгүн эми январда бул менин биринчи келип ушу өзүм катышып жаткан проект болуп атат. Класстарды кыдырып атсак ушунчалык чоң, ачык, мындай кадимкидей жарык, анан интерактивдүү доскалар деп коебуз. Ошол эле тиги заманбап компьютерлерди класстарда көрүп атабыз. Анан хореографиялык атайын залдар да бар экен. Ойлойм, ар бир мектепте деген ушундай атайын мындай шарттарды түзүп берүү бул өкмөттүн парызы болот.